Bilesiñer be? Siler 25 yıl murda Isıköldün balığı mundan 100 esе көп кармаксыңар. Акыркы жылдары Ысыкөлдө балыктын саны бир нечесе азайды. Чабак, майчабак, сары боор, көк чаар балыктар биротоло жоголуу алдында турат. Эгер де эмитеден кам көрбөсөк, Ысыкөлдө эзелтеден байырлаган балык таптакыр жок болуп кетет. Ойлонуңуз ушуну. Сакта мени, сенин Ысыкөлүң.